Саламатсыңарбы! Математика сабагын өтөбүз. Дептериңерге бүгүнкү числону жазасыңар. 12-ноябрь, күнгө бейшемби. Класс иши. Өтө турган темабыз — эки санды салыштыруу. Балдар, силер сүрөттө алмаларды жана өрүктү көрүп жатасыңар. Келгиле, эми экөөнү салыштырып көрөлү. Алма көппү же өрүк көппү? Канчага көп, канчага аз? Ойлонуп айтып көргүлөчү. Китебиңердин 275-мисалын карайбыз. Аасы: сырга жогорку текчеге сегиз китеп, төмөнкүсүнө беш китеп койду. Сырга төмөнкү текчеге канча китепке аз койду? Тегерекчелердин жардамы менен чыгарабыз. Ал үчүн сегизден бешти алабыз, барабар үч. Жообу: үч китепке аз койду. Кемитүү амалы менен чыгарылды. Эми ушул эле маселенин бсын карап көрөлү. Талант алты мисал, Бакыт төрт мисал чыгарды. Талант Бакыттан канча мисал көп чыгарды? Тегерекчелерди тартып, жогоркудай ой жүгүрт. Ал үчүн алабыз, алтыдан төрттү алабыз, барабар эки. Жообу: Талант Бакыттан эки мисалга көп чыгарды. Дептериңерге сулуу, таза жазасыңар. 276-мисалды оозеки чыгарасыңар. Канча мүнөттө чыгарып бүтөсүңөр? 277-мисал. Алты саны үч, төрт, беш сандарынын ар бирөөнөн канчага чоң? Алтыдан үчтү алабыз, барабар үч. Алты саны үчтөн үчкө чоң. Алтыдан төрттү алабыз, барабар эки. Алты саны төрттөн экиге чоң. Алтыдан бешти алсак, бир. Алты саны бештен бирге чоң. Кызыл өң менен белгиленген ичиндеги сандарды салыштырдык. 278-мисал жогорку мисалдай эле. Тогуз саны сегизден, жети саны алтыдан, 10 саны тогуздан канчага чоң? Ал үчүн тогуздан сегизди алабыз, барабар бир. Тогуз саны сегизден бирге чоң. Жетиден алтыны алсак, барабар бир. Жети саны алтыдан бирге чоң. 10дон тогузду алсак, барабар бир. 10 саны тогуздан бирге чоң. Эми бсын окуйлу. Эки саны бештен, алты саны тогуздан канчага кичине? Бештен экини алабыз, барабар үч. Эки саны бештен үчкө кичине. Тогуздан алтыны алабыз, барабар үч. Алты саны тогуздан үчкө кичине. 279-мисал. Маселе: дүкөндө 15 ящик алма бар. Эртең менен беш ящик, кечинде дагы беш ящик алма сатышты. Канча ящик алма калды? Ал үчүн маселенин берилишин жазып алабыз. Болгон 15 ящик, сатылды бештен ящик, калды. Суроо белгисин табабыз, чыгарабыз. Бешке бешти кошобуз, баардыгы 10 ящик. Эми 15тен чыккан санды алабыз, 10ду, барабар беш ящик. Жообу: беш ящик алма калды. Үйгө тапшырма: 280, 281-мисал.